Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Ушул экранда турган биринчи туут кунажын сатылат, туугандар. Азыркы учурда Чүй облусу, Ысык Ата районунда, Ысык Ата курортко кетип бараткан жакта, айылда турат, туугандар. Биринчи туут бооз. Бирок канча ай бооз белгисиз. Мынакей, артынан көрсөтөйүн, желин коюп коюптур, бир курсактары көрүнүп турат. Кимде ким ушундайлардан алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Тоодон түшүп келиптир, туугандар, тоодон түшүп келген, букадан токтогон. Биринчи туут кунажын алам дегендер болсо, көрүңүздөр. Мына, баасына келип токтолсок, баасы 100 000 сом сурап атат. Доставка болбойт, өзүңүздөр келип алып кетесиздер. Мынакей, бунун энеси өтө сүттүү уй болгон, ала тоо породасындагы уй болгон энеси. Мынакей, ушул энесин тартыптыр, караңыздар. Эгерде алам деген бир туугандар болсо, номерлер турат экранда, чалып байланышып көрсөңүздөр болот. Момундай болгон дыйкандан сатылып атат, туугандар. Доставкасы жок, доставкасы жок, келип алып кетесиздер алам дегендер болсо. Баасы 100 000 сом, жолуна бир аз түшүп берет, сүйлөшүп көрүңүздөр. Мына, номерге кайрылыңыздар, мынакей, болгон турушу ушул. Ала тоо породасындагы уйдун баласы, ургаачы кунаачы, достор. Мынакей, бул деле сүттүү уй болчудай, энеси жакшы берген сүттү. Мунун жанында бирөө бар болчу, шериги, ал кысыр экен, аны сатылды. Мына ушундай, достор. Мал кылам деген бир туугандар болсо, көрүңүздөр. Азыр тоодон келген, кичине азоо болуп турат. Жанына барып тишин ачайын десең, момунтип эле секирип, ары бери эметип атат, туугандар. Мынакей, ушундай. Мына, артынан көрсөтөйүнчү, достор, артынан желинин карасаңыздар, мынакей.